Ошондой күнөө иштердин бири ысырапкорчулук. Ысырапкорчулук иннаху ла юхиббул мусрифин, билгин албетте Аллах Таала ысырап кылуучуларды сүйбөйт дейт. Ысырап кылуу тамак ашта, ысырап кылуу кийим-кечекте, ысырап кылуу сүйлөгөн сөздө, ысырап кылуу жашаган үйдө, ысырап кылуу өмүрдө, ысырап кылуу убакытта. Үй саласын 2 кабат кылып, экинчи кабатына аялыңы бекиткен кир самындары, эскирип калган кийимдер, кышкы патинкелер турат, өзүң такыр чыкпайсың. Экинчи кабатың өмүр от жагылган эмес. Бирок сен кожо көрсүнгө салдың да элдикинен аралаштырып салып койдуң ушундай. Ошону 2 жака бөлүп салсаң 2 балаң үй болот эле. Жок, сен 2 кабат кылып салгансың. Кожо көрсүн кылгансың. Ысырап бул дагы. Төшөгүң бар үйдө, 100 төшөк бар сенде. Кээ бир төшөгүң 2 жолу Куда келгенде салынган, ошо бойдон эскирип жок болду. Урустугу бирден одеял бар болду. Үйшөбөйт ошондон. Сенде 34 жакындос бар, 42 килем бар сенде. 160 дагы бир неке бар. Падушкаң көгөрүп кеткен, эч ким бажазданбай отуруп. Кийиздерин курт жеген, тышкан жеген. Өлгөндө бир көмүлөсүн, болсом кийизин кайра арка менен келет. Ысырап сеники. Өлгөндө 3-лүк бересин, 7-лик бересин, 40-лык бересин, аш бересин, ошентип отуруп өлүктү тирүүсүндө жебеген, өлгөндөн кийин башка бирлерге бересин. Атаңа тирүүсүндө нават алып келип бердиңби? Ушул жакшыраак уну экен унап келип бердиңби? Ошо сойгон коюңу ошондо сойбой тирүүсүндө союп узатып, мындай бир элестетип көрчү, атаңы урмат кылып бир жамбаш сойдуңбу же уча сойдуңбу сен? Атаңын достуна же кудасына, куда менен сөгүшүп кеткен. Ошо уча тартат атаң өлгөндө. Тирүүсүндө учан атаңа бердиңби? Үйүңүн төрүнө отургуздуңбу сен? Ошол үйүн ремонт кылып берип, кышта көчүгүшөбөсүн деп, үйгө туалет салып бердиңби сен? Анан өлгөндөн кийин урмат көрсөтөм дейсиң. Анын бир тыйын. Анын бир тыйын. Жакшылыгың атаң өтүп кеткенде кантип кыласың? Жакшылыгың Куран окуп кыласың. Жакшылыгыңы жакшылык кылып соо жеткиресиң, урматтуу бир тууганым. 3-лүк, 7-лик, 40-лык караш союп, андан сооп жетпейт, балким күнөөкөр болот. Анткени 3-лүк деген жок. Караш деген жок бизде. Өлүк өлүнүп алса мал соёт деген динибизде жок. Бул ошо илгери чыгып калган маселе. Алыстын башында калды, алыстан коноктор келди, чайхана жок, башка жок. Чай бере турган сарты жок, берде өзбеги жок. Эмне кылыш керек? Анан жанагы динден алыс болгон кыргыз эптеп мал союп, курсагын тоюп кайра кетирген. Алар өзбектер чайханасы бар экен, чай ичип кайра кете берет. Ач калып калабы бул? Ошондой зарылчылык болгон. Азыр учурда андай эмес. Азыр келесиң, машина менен кайра кетесиң. Бишкектен эртең менен келип кайра кечинде барып каласың. Мен эртең менен Бишкекте үйдөн чыгам. Аяққа барып, бияққа барып, қайра кечинде барам. Балдарым үйдө аялым билбей калат каяққа барып келген. Болбосо лейлекке барып келген болосун. Кээде Баткен район, область, ошо область, Жалал Абад область, үчөөнү кыдырып кайра кечинде үйгө барасың. Иштен келдиңизби дейт. О билбейт каяктары кыдырып келдиң. Азыр ага мүмкүнчүлүк жок бизде. Ошон үчүн маркум өлгөндө сойгонубуз болбойт. Бул арам оокат, макруh оокат. Эгер артында жетим балдар калган болсо, бул макруh арам оокат. Жетим балдар жок болуп, кембагал болсо, бул да арам макруh оокат. Бирок балдардын баары курсагы ток болуп, бай болуп, эч кандай муктаж болбосо, бул жөн эле макруh оокат. Анткени шарият ошого тыюу салынган. Менин колуман келет деген менен, сенин колуңа келген менен шарият ушул нерсе урматтуу бир тууганым тыюу салган, ал таптакыр болбойт деген маселе. Көк кийүү, 3 айт күтүү, кайрагын ачуу деген маселелердин бардыгы таптакыр динибизде туура келбеген маселе. Мына ушул да шарият боюнча күнөөлөрдүн катарына кошулат, урматтуу бир туугандар. Ысырап, сен алып аткан жериң жегин экпесең, чөбүн ооруп албасаң, ошол ушундай кала бере турган болсо, ошол жерге сенин ысырабың. Кыяматта жооп берет ошол нерсеге. Убактың ысырап, кечки уктайсың сен. Кымыз уулайсың, уктайсың, болду. Башка иш кылбайсың, убактың ысырап. Же Фатиханы үйрөнбөдүң, же калимани үйрөнбөдүң, же бетиңи жууганды үйрөнбөдүң, же башканы үйрөнбөдүң, убакыт сеники ысырап. Кудайым сага акыл берген. Акылыңы арамга иштетесиң, адалга иштет, акылың ысырап. Мына ушунун баарын урматтуу бир туугандар кыяматта жооп беребиз. Айта берсек көп. Мен айткан сөздөрдүн бардыгы жаман сөздөр, жаман күнөөлөр. Ушуну айтыш керек беле? Атайын Бишкектен келип, Амангелдин моюна минип алып келип, берден бизге толку арамды айтып бир көңүлдү сүйүнгөн сөзү жокпу бу? Молдочу убактын деген сөз келбесин. Анткени жаман айтпай жакшы жок деген сөз бар. Жаман айтпай жакшы жок деген кеп бар.
Hazreti Huzeyfe, ey kozu. Ay Jojo. Yok, oturaversin. Bunlar yaxşı ballar ekan. Hazreti Huzeyfe ibn Yaman sahabalardan bardığı gelip cennet kanday bolot, beyiş kanday bolot, kanse soğuk bolot dese bul gelip jamanı surayt eken. Zınanın günösü kanday bolot, uğurluqtuğu kanday bolot, ononuku kanday bolot, unonuku kanday bolot dep surayt eken. Surasa aytdı, emne üçün suraysın dese, men jamanды surayım, oşol jamanga düşüp kalbaş üçün dep. Oşon üçün jamanды aytып turgan bolsak, inşallah elibizde jakşılık bolot. Anan bilgile, dost dayıma güydürüp aytat, düşman dayıma emne süydürüp aytat. Oşon üçün katurak deyse, kapı bolbogula.